Саламатсыңар, урматтуу бүгүнкү онлайн сабактын катышуучулары. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы текст информацияны берүү формасы катары. Сабагыбыздын максаты сабакта окуучулар текст-текстик документ, текстик редактор түшүнүгүнө ээ болушат, текстти киргизүүнүн эрежелери менен таанышышат, текстти редакциялаганды, форматтаганды үйрөнүшөт. Анда эмесе окуучулар, бүгүн бул сабакты биз силер менен 12 баарлашалы. Текст деген эмне? Текст деген бул бастырылган, жазылган же 12 форматтагы ар кандай сөз түрүндөгү билдирүүнү айтабыз. Текстик информация деген эмне? Жазылган текст формасындагы берилген информация. Текстик документ деген эмне? Текстик документ болуп статья, доклад, аңгеме, ыр, чакыруу, кулактандыруу же куттуктоо баракчалары эсептелет. Гипертекст деген эмне? Бул керектүү информацияны тез табууга мүмкүнчүлүк берүүчү документтерди уюштуруу жолу. Компьютер текстти даярдоочу негизги аспап болуп саналат. Текстти редакциялоо. Редакциялоо компьютерде документти даярдоонун кийинки этабы. Текстти редакциялоо учурунда анын туура экенине ишениш үчүн силер ага көз жүгүртөсүңөр. Табылган каталарды оңдойсуңар, керектүү өзгөртүүлөрдү киргизесиңер. Текстти форматтоо. Текстти форматтоо этабында документти жасалгылап жайгаштыруу боюнча ага каалаган көрүнүш берүүгө ар кандай операцияларды аткарууга болот. Текстин абзацтарын түзүүгө, шрифтти өзгөртүүгө, талаалардын өлчөмү менен саптардын арасында аралыкты жөндөөгө, түрдүү варианттагы шрифттерди тандоого сунушталат. Текстик процессор деген эмне? Атайын жазуулар, таблицалар, схемалар, сүрөттөр, фотолорду камтыган аңгемелерди, докладтарды, мектеп гезитинде макалаларды түзүп жайгаштырууда кыйла кубаттуу текстик редакторду пайдаланабыз. Аны биз текстик процессор деп атайбыз, мисалы үчүн Microsoft Word. Текстик редактор деген эмне? Ар бир компьютерде текстерди түзүү үчүн арналган атайын программа текстик редакторлор орнотулган. Анда эмесе блокнот текстик редактору менен биз силер менен жакындан таанышалы. Ал үчүн биз пуска киребиз, все программы, стандартный дегенди басабыз. Бул жерден блокнотту ачабыз. Мына блокнотту көрүп атасыңар, эң башында безымянный блокнот бул баш сөзү. Андан кийин файл, правка, формат, вид, справка бул меню сап деп аталат. Бул жердеги белги свернуть, документти жаап койсок болот. Тапшырмалар панелине кайра ачып алабыз. Ортосундагы бул жайылтуу, чоңойтуп алсак болот, кичирейтип алсак болот, болбосо закрыть, жабуу дегенди түшүндүрөт. Биз бул жерге текст терип көрөлү. 5-класстын окуучулары жакшы окушат. Бул жерде биз ашыкча тамгаларды жазып алдык, биз текстти редакциялайбыз, оңдойбуз мына. Туура эмес жерлерин оңдоп өзгөртүп атабыз. 5-класста жалпы 18 окуучу окуйт. Мына бул жерде 18 187 деп жазылып кетти. Мына бул текстти редакциялайбыз. 7-ни алып салабыз. 18 окуучу окуйт. Кээде жазганда форматта перенос по словам деген жерге птичка коюлбай калса, мына момундай болуп чубалып эле кете берет, кийинки сапка түшпөйт. Демек кийинки сапка түшүш үчүн биз сөзсүз түрдө форматка кирип, перенос по словам деген жерге птичка коюп коюшубуз керек экен. Правкага киребиз. Правкада мына копировать, вставить, вырезать, найти, заменить, время, дата деген жерлер бар экен. Время, датаны коюп көрөлү мына. Бүгүнкү дата коюлуп калды. Текстке өзгөртүү киргизиш үчүн сөзсүз түрдө биз аны белгилеп алышыбыз керек. Правкага киребиз. Выделить все. Правка. Вырезать бул түп тамыры менен көчүрүп алат. Копировать бул копиясын гана көчүрүп алат. Биз копиясын эле көчүрүп алалы. Копировать. Анан бул жерге копиясын коебуз. Правка. Ставить. Мына коюлду. Биз бул жерден 5-класстын окуучулары деген сөздү 5-класс дегенде 6-класс дегенге алмаштыралы. Ал үчүн правкага киребиз. Заменитти басабыз. Эмнени табышыбыз керек бул тексттен биз? 5-класстын деген сөздү 6-класстын дегенге алмаштырабыз. Мына заменить все. Мына өзүңөр көргөндөй эле бул жерде 5-класстын деген 6-класстын болуп өзгөрүп калды. Кээде көп тексттерди өзгөртүүгө туура келген учурда ар бирине кайрылып отурбай найти, заменить функциясын пайдалансак көп жакшы натыйжаны берет.
формат. Бұл жерде біз тексті форматтайыз. Демек, өзгөрті кіргіз үшін сөз түрді правкаға кіребіз. Выделить все, формат, шрифке кіребіз. Бұл жерде біз башқа шрифке қойып көрөбіз. Бұл жердің размерін кичірейтебіз. 14-ті қойобыз. Окей. Тексті біз форматтадық. Мұны біз сақтайлы, файлға кіребіз. Сохранить как. Біз мұны рабочий столын бетіне 5-ші класс деп сақтап қойылы. 5-ші класс. Классты оқучулары деп сақтадық. Сохранить. Дағы бір ұшындай текстік редактордың дағы бір түрі бұл WordPad программасы. WordPad программасын ашу үшін дағылы пуск басқышын басышыз керек. Все программы стандартные дегенде басауыз. Бұл жерде WordPad деп тұрады. WordPad блокнотқа орағанда мүмкіншіліктері кеңірек. Бұл жерге да біз тағы текст тереміз. 5-ші кластың оқушылары онлайн сабақ оқып жатышат. Бұл жерде біз тура емес жазып алдық. Тексті редакциялайыз. Кереги жоқ тамғыларды өчүрөбүз. Өзгөртүү киргизебиз. Биз текстти редакциялап жатабыз. Бул жерден дагы текстти форматтайбыз. Текстти форматташ үчүн биз муну выделять этип алабыз. Текстин размерин чоңойтобуз. Башка шрифтке коёбуз. Башка шрифтке койсок болот. Мисалы үчүн бул жерден башка шрифтке койдук. Текстин өңүн дагы өзгөрсөк болот. Кызыл светке өзгөртүп коёлу. Заливкасын сары свет берип койсок болот. Бул жерден дагы биз сүрөт койсок болот. Изображение дегенди басып, сүрөт жайгашкан жерди ачып, бул жерге сүрөт дагы койсок болот экен. Сүрөт койдук. Сүрөт дагы койсок болот экен. Бул жерден заливкасын алып салсак болот кайрамына. Бұл жерге келіп, нет света дегенде бассақ, заливка алынып қалды. Бұл жерген дағы біз время датаны бұл жерден дағы қойып қойсақ болады мұна. Бүгінгі датаны қойып қойсақ болады екен. Бұл жерден маркированы список дағы бар екен. Маркированы список бар екен. Текстін ортосындағы интервалын чоң өйтіп кішірейсек болады екен мұна. Екі чойдық. Қайра кичірейтіп қойсақ болады екен мұна. Көріп атасыңар. Бұл жерде курсив қишайтып, подчеркнутый дегенді бассақ болады екен. Біз тексті өзгөртіп алдық мұна. Башқа жерде айтқанда біз тексті форматтадық. Бұл документті де біз сақтап қойылу. Сохранить как. Класс деп сақтайлы. Бұл да рабочий столын бетіне сақтайыз мұна. Класс деп. Қайқа сақтасақ, ошол жерде көргөзүшүбүз керек. Мен рабочий столдун бетине сактаганды, үч сакташ үчүн рабочий стол деп белгиледим. Эгерде май документтин ичине сактагыбыз келсе, анда документы дегенди белгилейбиз. Ал эми мен рабочий столду белгиледим азыр мына. Сохранить. Биз бул документти жабабыз азыр. Азыр рабочий столдун бетинен биз карап көрөбүз мына. Биз WordPad'та жазган документибиз мына. WordPad'da yazan dokumentimiz. Bir yaktan açılıptır. WordPad'da yazan dokumentimiz. Bunu cevap salalı. Не сохранять. Bu yerde blocknot'tan yazan dokumentimiz. Әлемі азыр, біз сабақты бұшықтау үшін үйден балдар текст деген әмне, текстік документ деген әмне, текстік редактор деген әмне, текстік редакциялу деген әмне, текстік форматтау деген тема бойынша өз алдынша еш алып барыңыздар. Әлемі үйге тапшырма, жоғырдағыларды қарап көріп, чығып, конспектілеп, кроссворд түзі бір-біріске жөнетөз. Әлемесе кейінгі сабақта жолыққыша, сақ саламатта тұрыңыздар.